Падышалык Россия убагында эле Кумтөр аймагына изилдөөчү экспедициялар жөнөтүлгөн. Алгачкы олуттуу иликтөөлөр бул жерде өткөн кылымдын 20-жылдарында башталган. А Кумтөр кенинин өзү 1978-жылы ачылган. Ошол кезден бул жерде мына бул имарат Кумтөр чалгындоо партиясынын геологторунун шаарчасынын бир бөлүгү калган. Советтик геологтордун баалоолору боюнча Кумтөр кенинин запастары 316 тоннаны түзгөн. 200 тоннадайын ачык мам, башкача айтканда карьерде казып алууга болот деп эсептелген. Бирок КПСС башкы комиссарынын саясий бюросу Долбоордун жогору наркынан улам СССР Министрлер Советинин астындагы баалуу металлдар жана алмаздар башкы башкармалыгы тарабынан даярдалган техникалык экономикалык негиздемени бекиткен жок. Ал жылдардагы тоо кенчилер кендин инфраструктурасынын курулушуна миллиардка жакын советтик рубль жумшоону пландаштырышкан. Ал ошол учурда 1,5 миллиардка жакын АКШ долларын түзгөн. Кенди өздөштүрүү Кыргызстан көз карандысыздык алгандан кийин жана чет элдик инвестицияларды тартуунун жардамы менен гана башталган. Канадалыктар болгону 452 миллион доллар жумшоо менен ишкана кура алышты. Анын үстүнө рекорддук кыска мөөнөттө 1993-жылы Кумтөр Оперейтинг компания түзүлгөн, а 1997-жылы алтынды өндүрүштүк өндүрүү башталган. С момента открытия месторождения Кен ачылгандан баштап Кумтөрдүн алтынынын запастарын көп жолу кайра эсептеп чыгышты. Азырда тактоо иштери жүрүүдө. Кумтөр кенин ачыкма менен башкача айтканда карьерди гана өздөштүрүү мезгилинде өткөн кылымдын 80-жылдарында советтик адистер пландаштырышкандан көп алтын өндүрүлгөн. Бирок алтынды алуудан мурда металлы бар руданы кайсыл жерде казууну так билиш керек. Бул күн сайын иликтөө иштерин жүргүзүп жаткан Кумтөрдүн геологторунун башкы милдети. Кен Кумтөр тренди деп аталган жерде жатат. Бул 200 миллион жыл мурда түзүлгөн өз алдынча тянь-шань алтын кемер. Бул кемер Кыргызстандын чыгышындагы Сары Жаз дарыясынын жогору жагынан Өзбекстандын батышына чейин байкалат. Мында сары металл дагы да көп. Ырас, аны дээрлик көрүүгө болбойт. Себеби геологтордун тили менен айтканда, Кумтөрдүн алтыны жука дисперстүү, чачылган жана микронду бөлүктөр болуп, башка металлдардын курамына кирет. Силер бул жерден алтынды көрбөйсүздөр, себеби ал өтө жука. Ал 5 микрон чектеринде. Башкача айтканда алпирит деп аталган. Мына бул минералдын курамына кирет. Ооба, көбүнчөсү алпиритте болот. Бирок азыр биздин акыркы жылдардагы иликтөөлөрүбүздөн биз эркен алтында, башка минералдардын курамында да алып боло тургандыгын көрүп турабыз. Ошентип, Кумтөрдүн алтыны негизинен пириттин жана сейрек учурда халькопириттин курамына кирет. Болсо халькопириттин мүнөздүү жылтыраганынан улам аны алтын менен чаташтырып алышат. Бул алтынды көрүү үчүн геологдор микроскоптун жардамы руданы эң майда 30 микронго чейинки бүрттүгүн кароосу керек. Салыштыруу үчүн айтсак, адамдын чачы орточо 80 микрон. Мына алтын кылпын. Мында алтын кылпын пирит жана бозомтук руда тинантит менен жуурулушкан. Бозомтук руда менен пириттин чектеринде. Мына алтын кылпын рудалык эмес массада отурат. Анда да бозомтук руда менен жуурулушуп. Мына алтын кылпынча. Бургулоочу жабдуулардын жардамы менен кендин ар кайсы чекиттеринде күнү-түнү алтын изилдөө жүрүп жатат. Жердин түпкүрүнөн тектен үлгүлөрү алынып чыгат. Аны изилдөө менен геологдор бул участокто алтын бар экенин аныкташат. А болгон учурда канча экендигин да. Мына азыр бургулоо процесси жүрүүдө. Мына бул айлануучу бөлүгү 68 градус бурч менен акырындап жерге кирүүдө. Айлануунун ылдамдыгы минутасына 1600 Ал мындай деңгээлге жеткенде, ага дагы бир кошулат жана бургулоо процесси улантылат. Азыр 270 метрди өттү. Дагы 600дан ашуун метр өтүү керек. А бургулоо жеңил жүрөбү же оорбу? Жайынча эле жүрүп жатат. Башкача айтканда, эң татаал эмес участокто. Ооба, эң татаалы эмес. Ада кайсы жерде татаалыраак? Татаалыбы? Карьерде татаал болгон. Андан кийин Сары Төр участогунда анда татаал жана ошондой эле кыйынчылыктар. Бургулоо эмненин эсебинен жүргүзүлөт? Кандай ыкма менен? Бургулоо насостон забойго сууну берүү менен айландыруу жана тоо текти майдалоо ыкмасында жүргүзүлөт. Роман бул точкада иштөө жеңил деп нандырат. Бирок иш жүзүндө бул чыныгы каармандар үчүн сыноо. Себеби баары деңиз деңгээлине 4000 метрден ашуун метр бийиктикте жана катуу аязда жүрүп жатпайбы?
Бул кесиндилерди же илимий айтканда аншлифтерди үлгүлөрдү тандап алуучу Александр жасайт. Бул геологдор тектин үлгүсүн аралашкандан кийин жасашканы. Алар өздөрүнө керектүү, кызыктуу үлгүлөрдү тандап алышат. Анан бул жака алып келишет. Андан кийин ал жерде микроскоп менен бул иштин баарын иликтешет. Баса, алтындын бар экенин аныкташ үчүн дайыма эле аншлифтер жардам бербейт. Кээде рудана сүрүлгөн кесимдеринде пирит же халькопириттин кыпындары гана көрүнөт. Бул алтында. Жок, жылтырагандын баары эле алтын эмес. Түшүнүктүү. Бул ар башка минералдар. Анан алар тийген жарыктан улам ушундай көрүнөт. Бул үлгүлөрдүн баары жердин түпкүрүнөн алынып чыккан рудадан жасалат. Бул узун стержендер тектин үлгүлөрү, алар скважиналарды бургулоодо алынат. Бул тектин үлгүлөрүнүн кайсынысында сөзсүз алтын бар? Вот, например, интервал, да, представлен породами, так называемыми метасоматитами. Вот, например, Мисалы мына интервал метасоматитер деп аталышкан тоо тектеринен куралган. Кварцевого состава метасоматит. Аларда алтын бар. Канча алтын экенин азыр мен айта албайм. Биз азыр аны алгач сүрөттөн жазабыз. Документтештиребиз, текшерип көрөбүз. Андан кийин бул үлгүлөр анализге кетет. Геологиялык чалгындоо иштеринин тигил же бул чекитинде алтын бар же жок экендигин Биротоло жана Кайрат Алашкыз Вердиктин ушул лабораториядан чыгарышат. Мы являемся пробирно-аналитической лабораторией. Биз ар кайсы бөлүмдөрдүн берилүүчү рудалардын анализдерин түздөн-түз жүргүзгөн үлгү аныктоочу аналитикалык лаборатория болуп саналабыз. Бул геологиядан, геологиялык чалгындоодон, башкача айтканда алмаздык бургулоо жана руданы кайра иштетилүүсүн байкап туруу үчүн фабриканын өзүнүн алынып келингендер. Үлгү аныктоочу аналитикалык лаборатория Кумтөрдө башка көптөгөн объектилерден, анын ичинде алтын алгычы фабрикадан да мурда пайда болгон. Алда түшүнүктүү, геологиялык чалгындоо мында алгачкы өнөр жайлык алтын пайда болгондон бир нече жыл мурда башталган. Лабораториянын кызматкерлери алар саперлор сыяктуу эле жаңылышууга укуктары жок экендигин айтышат. Себеби тигил же бул участокто масштабдуу иштер жүргүзүлөрү, чоң капиталдык салымдар жана зор сандагы адамдардын эмгеги салынаары аларга байланыштуу. Мына ошондуктан лаборанттар аларга геологдор жиберген баардык материалдарды тыкан изилдешет. Лабораторияда жана калса алтынды сынамык эритүү да жасалышат. Алгач руданын изилдөөлөрүн зарыл компоненттер менен аралаштырышат жана ага анализ үчүн зарыл болгон реагенттерди кошушат. Мына ушундан кийин аралашма бар фарфор тигилдерди эритүү үчүн мини мештерге жөнөтүшөт. Анда Цельсия боюнча 1100 градус температурада лабораториялык эритүү жүргүзүлөт. Бир аз убакыттан кийин тажрыйбалык үлгүлөрдү мештен алып чыгышат, музлатышат. Андан кийин пайда болуп калган айнекти сындырышат, а куйманы анализге жөнөтүшөт. Натыйжаларды алгандан кийин лаборанттар руданын конкреттүү үлгүсүндөгү алтындын курамы жөнүндө отчетторду беришет. Лабораториянын куруу тундусунан кийин гана кен ишканасынын бардык калган кызматы руданы казып алуу жана кайра иштетүү боюнча иштер кайсы жерде жана кантип жүргүзүлөөрүн чечишет. Геологдордун иликтөөлөрү компанияга карьерди эксплуатациялоонун мөөнөтү 2021 жылга чейин узартууга мүмкүндүк берди. А кендеги өндүрүштүк пландар 2026 жылга чейин эсептелүүдө.